Ырчы Анжелика Грузияда кайсы мырза менен эс алууда? Коомчулукта көп кызуу талкууга алынган ырчы айым Анжелика азыркы тапта Грузиянын Тбилиси шаарында көңүлдүү эс алууда. Грузияга сапар алганга чейин Азербайжанда болуп кайткан ырчы айым эки өлкөнүн туристтерди тарта турган жерлеринде болуп, эс алуу менен бирге өз ишин да улантууда. Үч кызын апасына таштап, чет элге сапар алган Анжелика ким менен кеткени көпчүлүктүн бүйүрүн кызытууда. Ырчы айым өзү менен кошо жакындарын, кыздарын жана жардамчыларын да алып кетпегени социалдык тармакта учурдун талкуусуна айланууда. Көпчүлүк колдонуучулар: "Ажырашкан соң башкасын тапкан го, Анжелика сөзсүз сүйүктүүсү менен эс алууда", – деп айыпташууда.